Мен өзүм Чүй областынын Кемин районунан болом. Аты жөнүм Усупов Ишенкул. Мындай эле интернеттен көрүп эле, ошол аркылуу эле келип калдым да бияка. Өзүм болот экен деп эле, түз эле келип эле ошол жака катталдым да. Катталганым 2 миллионго катталгам. Эми ар бирөөнүн эми ошо 500 миңи болсо, келип катталып эле үй алса боло турган экен. Жок, өзүбүздүн эми чогулуп жүргөн акчабыз бар эле да. Көп жылдан бери чогултуп. Анан ошону алып келип эле төгүп бияка, анан үчөө болуп катталдык. Ошо менен эми буюрса, мына бүгүн үйлүү болуп отурабыз да. Бишкек ичинен эле, эски вокзалдын жанынан алып атабыз да үйдү. Ар бир адам өзүнүн эмеси ар кандай да, характери. Эми мен сыртынан билгизбесем да, бирок ичимден сүйүнүп отурам да аябай. Демек, ички сезимдер. Ички сезим өтө толкундоо.